Садыр Нургожоевичтен сураңыздар. Садыр Нургожоевич өзү мага приказ берди, бир сааттын ичинде уволить этти. Мен бир сааттын ичинде уволить эттим. Так, кийинки сөз суроо үчүн Абдибаева Айсаракан Нышановна. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу эл өкүлдөрү, урматтуу катышуучулар! Алымкадыр Сабридинович, ооба, сиздин баяндамаңызды уктук. Иш болуп атат, жүрүп атат деп атасыз, аракеттер болуп атат. Эми жок деп айткандан алыспыз, бирок көйгөйлөр азайбай жатат да. Чындыгында мына көйгөйлөр кайра көбөйүп атат. А сиз бизге, ооба, дайыма келгенде мына 3,5 миллиард сомду бериңиздер дегенсиз, кошуп, бюджеттен тышкары, туурабы? Азыр менин оюмча, осваивание болбой калыптыр, ушундайбы? Сиз муну иштете албадык деп атасыз да. Бизде ал жерде мен билбейт экенмин, сиз каяктан алдыңыз 3,5 миллиард неосвоение депчи. Сиз 100% освоить этилди. Сиз айттыңыз өзүңүз баяндамаңызда, 3,5 миллиардты биз иштете албадык деп өзүңүз баяндамаңызда айттыңыз. Мен андай баяндамада билбейм, айткан жокмун. Бирок бизге айтып атам, 3,5 миллиард бизге бергиле деп атабыз, бергиле бизге. Жанакы 3,5 миллиард деген, бул деген бир жылга бөлүнгөн акча, төрткө бөлүнөт кварталга. Ошол кезде заявка беришет, больница заявка берет 3 айлыкынчы. Рахмат. Биз ошолорду сатып беребиз. Мен түшүнүп алыпмын, сиз баягы бюджеттен тышкары берген акчаны иштете албадык деп айттыңыз да азыр. Жок, баардыгы иштелди. Биз бөлүп бербедик беле, бюджеттен тышкары бөлүп бергенбиз да. Ал баары осваивание болду. Анда Кыргыз Фармациянын жетекчиси эмне үчүн жумуштан кетти? Садыр Нургожоевичтен сураңыздар. Эмнеге? Бул основаниясын айтып койсоңуз болот да. Основаниясын мен айта албайт экенмин. Садыр Нургожоевич өзү мага приказ берди, бир сааттын ичинде уволить этти. Мен бир сааттын ичинде уволить эттим. Менимче, уюштуруу иштерин алып барган эмес, реализация болбоптур. Азыр 600 миллион, өзү 800 миллион бөлдүк беле? Жок, ал жерде баардыгы иш жүзүндө эмес, өзүнүн личный эмесинен кетти. 10 жолу кайра крутить этип келди. Азыркы кезде 1,5 миллиардка биздин товарыбыз бар, заводдордон алдык, аларга биз акча төлөп беришибиз керек. 600 миллион акча турат Кыргыз Фармацияда дедиңиз. Өзүңүздүн баяндамаңыздан алып айтып атам мен сизге. Менин айлыгым 50 000 да, ошо 50 000 менде турат, бирок аны мен иштетип атам да. Ошентип айтып атам, 600 000 деген кассада жок, 600 000 өзүнүн Миллион, 600 миллион. 600 миллион өзүнүн оборотунда турат. Ал бир да жолу кармалган жок, 10 жолу 24-жылы крутить этип келди. Эми ошо 3,5 миллиардты дагы бөлүп бергенибизде сиз келип, бизди, ошо баарыбызды бюджет комитетин чогултуп, ушуну бөлүп берсеңиздер эле биз ушунун баарын кыйратабыз, баары чечилет дегенсиз да, эсиңизде болсо. Аны бөлүп бере элексиздер. Азыр да суранып атам, мынакей Чолпон Алиевнага айттым, 3,5 миллиардты бизге бергиле, проблема жок болот. Биз закон киргизели. Дагы бир жолу мен Садыр Нургожоевичке кайрылайын, мынакей депутаттар көтөрүлүп атат, законду бузуп, ошол 3,5 миллиардты больницаларга отургузбай, мисалы алсак, мынакей Чоң Алайга 5 миллион берди, мынакей азыркы кезде 3 айга 5 миллион берди, ар бир больницага бөлүп берип коет. Ошону ошол жака бербей эле бизге бергиле. Мен Минфин жээк айым, биз берген жокпузбу? Биз июнда берип кетпедик беле? Бул жерде маселе мындай болуп атат да, ОМСтин акчасы жөнүндө сөз болуп атат да. Бул жерде ФОМСтун, которых ал ар бир киши өзүнүн страхованиясынан берген акчадан. Ал жакта биз, например, чогултпайбыз да, бул жерде ФОМС эметет. А бюджеттен каралган акчаны биз сразу эле Минздравдын өзүнө отургузуп беребиз. 3,5 миллиардты Жок. 3,5 миллиардты албадым деп атат азыр. Биз бөлүп бергенбиз деп атам мен. Жок, сиз ал ФОМСтун эле акчасын биз бөлүп бергенбиз да, ФОМСтун эле акчасын, которых эки каралган ФОМСтун бияктан алып туруп эле бияка бергенбиз. Ал акча 24-түн акчасы жөнүндө сөз болуп атат. А бул жерде еще кошумча дагы 3,5 миллиард берсеңер, мен ошол лекарствону алып келип коем деген сөз болуп атат да, мисалы үчүн. А фармация, Кыргыз Фармацияга бөлүп бериңиздер деп атасызбы азыр? Жок, мен түшүндүрүп берейин да. Берилген, Жибек Курманбековна берилген акча бизде бар. Ал акчаны биз зарплатага кетиребиз, коммунальный услугага кетиребиз. А дары дармекке берилген 3,5. миллиард сом, 2 миллиард. Ал деген ар бир больницага кварталына 5000ден, 5 миллион, 10 миллиондон отургузат. Ал акча деген бизге келгенде, биз товар алып келгенден кийин гана бизге келип атат да. Биз ошону сурап атабыз. Биз деген товар сатып алалы, ошон үчүн бизге ссуда бергиле, кредит бергиле деп азыр бизге суранып жүрөбүз. Рахмат, түшүнүктүү. Анда мына Кыргыз фармациянын иши эмне үчүн жылган жок? Сиз өзүн өзү актаган жок да, бул туурабы? Дары дармек арзан болгон жок. Биз Эл Аман аптекасында дары дармек арзан деп элдин баарын, пенсионерлердин баарын жөнөттүк. Ал жакта болгону эле биз биринчи башында сүйлөшкөндө 50% арзандаш керек деп сүйлөшкөнбүз. Кийин 30га түштүңөр, кийин 20га түштүңөр. Ошо менен азыр өзүн өзү Кыргыз фармация реализация кыла алган жок, туурабы? Мен сизге бир жакшы түшүндүрүп коеюн да. Кыргыз фармация менен Эл Аманды кошпогула. Эл Аман деген бул башка абал. Башка. Кыргыз фармация азыркы кезде 400, 600% арзан алып келип атат эндопротез. Элге сатканыңыздарды айтыңыздарчы, канча пайыз, ошо аптекалардан канча пайыз арзан болуп атат? Азыркы кезде аптекаларда, бул Эл Аман деген бүт баардыгы мамлекеттик деп айтылганы менен, Кыргыз фармация аяка дары бере албайт. Закон боюнча бир да дары берген жок Эл Аманга. Эл Аман өзү өзүнүн акчасынан, балдардын кредит алган акчасынан коюп алып, 20%, 30% кээ бирин арзан кылып атабыз. Азыркы кезде 10%. Эмне үчүн дегенде, башкалар түшүрүп атат. Мейли, ал түшүнүктүү. Ошон үчүн дагы бир жолу айтып коеюн да ушул жерденчи. Дарысын айтсаңыз, канча пайыз? Кыргыз фармация менен Эл Аманды кошпогула. Кыргыз фармация өзүнчө, ал деген стационарга алып келген дарыларды 400, 500 эсе арзан Кошкон берип атат. жокпуз, мен кыргыз А сиз болсо кыргыз фармацияны айтып атасыз да. Эл Аманга эмне үчүн? Эл Аманга закон боюнча бир да дары бере албайт экен. Мен үч жолу кайталадым сизге: кыргыз фармациянын дарысы биздин дары дармек саткан аптекалардан канча пайыз арзан болуп атат деп. 400 эсе. Не деп койдум? Мынакей, закондо 400 эсе арзан болуп атат. Биз сизге в письменном виде ар бир 1000 Анда эмне, 500 бекер бересиздерби, бекер бересиздерби? 400 эсе. 400 эсе деген, 100 эсе деген уже бекер да. Мисалы алсак, 450 сомго сатылып аткан дарыны биз 50 сомдон больницага алып келип атабыз. 450дөн алып келген дарыны биз 50 сомдон алып келип больницага Ошону эмне үчүн эл анда ошо нааразы болуп атат да? Бул жердеги баа айырмачылыгы эч кандай жок экен, 30, 20% эле болот экен деп. Мындай айтып берейин да дагы бир жолу сизгечи. Биз алып келген дарыны эч жакта биз сатпайбыз, билбейт эл деген. Ал деген ал бекер алып атат, стационарда жаткан киши бекер алып атат. А тиги Эл Аманда сатылган акча кыргыз фармациядан алынган жок. Ал өзү элге жардам берели деп келип атат. Ошон үчүн бул жерде көбү путать этип атат да кыргыз фармация менен Эл Амандычы. Эл Аман деген Неман да, Неман деп койгула, кичине арзаныраак алып келип аткан Неман. Жок, Эл Амандагы ошо элге арзан дары дармек менен камсыз кылабыз деген максатта ачылган аптекалар да, туурабы? Эмне үчүн биз Неман деп ойлошубуз керек? Анда частный болуп кетет да, Неман частный да. Мен сизге дагы айтып атам да, Эл Амандын биз законду азыркы кезде уставды менять этели деп атабыз. Садыр Нургожоевичке да чыктык. Устав боюнча биз кыргыз фармацияда арзан баада келип атат. Ошол дарыны биз Эл Аманга алсак, счетный палата менен КГБ келип текшерип туруп, бизди салып кетип атат. Алымкадыр Сабридинович, мынакей, эми сиз башка сөздү айтып атасыз, эл башка сөздү айтып атат да. Ошон үчүн көйгөй азайбай жатат деген себеби ошол. Эмне үчүн сиздер иштеп атасыздар, мына көйгөй азайган жок, оптимизация жок бизде, алиге чейин мына Минздравка барган жок. Азыр менин айтайын дегеним, уюштуруу иштери жок, жоопкерчиликтүү, добросовестный жетекчилер жок. Мына өзүңүз, мына жерде мен карап отурсам, ММК боюнча 24-жылы 149 саламаттык сактоо уюму менен келишим түзгөн экенсиз, 56 жалпы дарыгерлер практикалык борбору, 689 үй бүлөлүк дарыгерлер, 1059 фельдшердик акушердик пункт, 58 оорукана, анын ичинде 10 улуттук борбор, 10 облустук оорукана, 21 үй бүлөлүк медицина борборлору, Бишкек шаар. Ош шаар, эки тез жардам борбору, 12 стоматологиялык поликлиника. Булар эми мындай кыргыз мамлекетинин чоң бир саламаттык сактоо структурасы да, туурабы? Бул жерде системалуу иш алып барбасаңыз, болбойт да. Жетекчи катары сиз өзүңүз дагы жоопкерчиликтүү, баарына тегиз, калыс болбосоңуз, ошо сизге карап, мына сиз азыр канча эмелерди, дарыгерлерди бошоттум, жетекчилерди деп атасыз да. Ошол жетекчилер сизге карап түздөлөт да. Сиз ошондой үлгү болсоңуз, калган жетекчилер ошо сиздин үлгүңүздөн чыкпайт, тартипти кармайт, менин оюмча, туурабы? Ошондой иш алып барыш керек да. Эми ошол иш качан болот? Азыр мына трансплантация боюнча аябай ушу кичине операция болду, бирок арыз жазып беришкен жок. Силердин ошо бекер дегениңердин жалганы чыгып калды да. 190 000 акча берип коюптур. Айсара Акшан, регламентти бекитип алдык. Азыр бүтүп атам уже. 190 000 акча берип коюптур да. Эми аны по факту коюп бере албайт, бирок ошол нерсе келип атат да, бизге маалымат келип атат да. Ошон үчүн добросовестный жетекчилер, добросовестный дарыгерлер керек сизге. Сиз бир ошол жактан тартипти, бир тазалоону, ошо реформаны биринчи кадрдан баштасаңыз, жакшы болмок да. Ошого карап, анан мындай башаламан болбостон, бир багытта иш алып барсаңыз, жыйынтыгы жакшы болот эле. Системалуу түрдө иш алып барыңыз, сизге ошо бир сунуш. Рахмат. Сиз деген айтып атасыз азыр дарыгерлерди бошотту депчи. Бир да дарыгерди мен бошоткон жокмун, бир да дарыгерди мен кое алган жокмун. Эмне үчүн дегенде, законго, указга 3-январда гана президент кол койду, эми мен кое алам. Сиз бошотподуңузбу, э? Мен бошото алган жокмун, койгон да жокмун. Себеби мурунку эме боюнча конкурс на основе болгон, бир дагы бирөөнү мен кое алган эмесмин. Азыркы кезде 80 главврач ИО болуп турат. Эмне үчүн дегенде, закон жок болчу. Мына сиздер, Жогорку Кеңеш өткөрүп берди, 3-январда президент указга кол койду, ал 14 күндөн кийин өтөт экен. Мынакей, уже биз азыр баштайбыз. ИО болуп жүргөндөрдү, кимдерди мен анда уже өзүмдүн приказым менен главврач кое алам. Баарыңыздар билесиздер, главврачтардын бирөөнү да биз директордо кое алган жокпуз. Директорлорду коем, премьер министр коет. Главврачтарды коюш үчүн биз законду өзгөртүп, 1,5 жылдан бери өткөрдүк. Түшүнүктүү, бирок анда сиздин кол астыңыздагы жетекчилер бошотуп атышыптыр да. Сиз эми ошо, мен кайра эле кайталап өтөйүн, ошо жоопкерчиликтүү жетекчи катары баарына тегиз, адилеттүү мамиле кылыңыз. Анан сизге карап, тигиге мындай, буга мындай мамиле болсо, анда ошондон ызы чуу, ошондон нааразычылык чыгат баары бир. Сизге сунуш: ошо медицина тармагын эми бир системалуу түрдө өзгөртүп, жакшы бир реформаны аягына чыгып койбойсузбу, дары дармек боюнча Рахмат. дагы. Айсара Канышановна.